Исмаил Матыбраимов үйүнүн түбүндө жайгашкан трансформаторду коопсуз жака жылдырып берүүнү өтүнүп, тиешелүү кызматтарга бир нече ирет кайрылыптыр. Айтымында негизги унаа жолдун четиндеги көмөкчөрдөн жөө жүргүнчүлөргө кооптулугун жаратууда. Коопстанып турабыз ошон үчүн бала чаканы мындай кылып тоштуруп киргиздирбей ушундай кылып турабыз эми ошон бизде деле айтайын деген ой бар ушун бир жака которсо мына 20 метр 10 метр үйлөр жакын да. Чакан айылдагы элүүдөй түтүндү электр энергиясы менен камсыздаган көмөкчөрдөн союз тушунда орнотулган учурда капиталдык оңдоп түзөөгө муктаж. Кубаттуулугун көтөрүү керек. Өзү 160 турат, план боюнча 400-кө которобуз. Эң негизги ошо көмөкчөрдөн кубаттуулугу жетпей атат. Кубаттуулугун орнотуп дагы запчастар бар, запчастары. Ошолорду алмаштырууга муктаждык жаралып турат. Карагулжада мындай эскилик жеткен жаңылануну талап кылган жалпы 66 көмөкчөрдөнү бар. Дагы 270-тейине жылдагыдай эле оңдоо планына киргизилген. Аталган ишкана өткөн жылы 3 чакырымдагы электр чубалгысын жаңыласа, быйылкы жылга 6 чакырымын алмаштыруу зарыл. Ишканага акыркы 2 жыл ичинде 600-дөй электр мамычасын жаңылоо тапшырмасы коюлган. Пландан сырткары да иштер болуп кетет. Биз Карагулжа району тоолуу район болгондуктан алайкы зонасы бизде эң негизги көйгөйдү жаратат. Бизде кыш аябай оор болот. Оор болгондугуна байланыштуу кээде кар 2 метрге чейин жааган убактар кездешет. Быйыл мисалга ошондой учур кездешти. Ал жерде ошол мамычалар кар оор түшкөндүгүнө байланыштуу мамычалар жана электр зымдары көбүн эсе үзүлүп оңдоого муктаждыкты жаратат. Авариялык абал жаралган тареке энергетиктер ар убак өз учурунда жете алышпайт. Союз тушунда алынган атайын техникалар авто токтотмодон ырак чыга албаган абалда мындайда ырактагы айыл тургундары 2-3 суткалап жарыксыз калат. Дал ушул климаты катаал өрөөндүн тургундары үчүн электр жарыгын колдонууда жеңилдик кырылган. 4600 абонент канча киловольт энергиясын колдонбосун 1 киловольт саат энергиясы үчүн 77 тыйындан төлөшөт. Мен ошо неберелерим көп, дайыма ошо көп жагам. Пилтап үчүн кыштын күнү көбүрөөк ысык үчүн отуруш үчүн анан 77 тыйындан төлөйм. Айына 300 сомдон төлөйм, 400 төлөйм, көбүрөөк жаксам ошондой болуп жагам. Үй бүлөгө көмөк мамлекеттик жүлөк пул алган жарандар үчүн да электр энергиясына болгон тарифке жыл башында өзгөртүү киргизилген. Аталган категориядагы абоненттер 1 киловольт саат энергиясы үчүн 77 тыйын эмес 50 тыйындан төлөшөт. Социалдык колдоого алынган мындай абоненттерден Карагулжа районунда 3000 бар. Карагулжа электр тармактар ишканасы 15000 керектөөчүнү электр энергиясы менен камсыздайт. Быйыл 150 ашуун жаңы абонент кошулган. Жаңыл Турдумаматова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош облусу.